2013 жылы номер 47-ші абақтының башысының орынбасарына кемдер бүрелер тарауынан өмірін қию мақсатында қол салу болған. Бақтыға жараша абақ қызматкері Шакеев аман қалып, бүгін күгінде оқияның қандай болғанын айтып бергенге мүмкіншілігі бар. Белдіргеніне қарағанда аталған абақтан анча алыс емес жерден артынан жетіп келген 4 баланың бірелем мақсаты болған. Шо, бірлі сұрау өле олды, жана абаке 47-ші мекемеде іштейсіп өле сұрау олды. Сұрау болғанда мен негізі өзім жауап берейін деген мәселерімді мен аңдып жүресім өбір. Кімсің ерсілерім, не деген вопрос қойайын деген че олғой. Артынан да 3 бала чұрқап келді, ошамен 4-ті жабылып қол салышты. Қол салғанда қаршылық көрі өзіп. Бұл оқияға ошол жердің тұрғындары кейлігішіп қалбағанда қандай болот әле кем білсін. Шакеевті ақырқы күндері артынан аңдығандар көп болып қалғанын еск алғанда, қол салғандардың мақсаты жөнеле қорқытып қою болған емес деген божомолдор айтылуда. Құрылы арқасынан жұрқайын десем әле өз өтчеті базалуай қалымды. Қарасам, енемінде қам бар екен. Уже она ген сухо мне гетти да. Она чунде маса бычакти деген ген ген депчи. Окуядан бир ай өткөн соң кол салууга шектүү делип Искендеров Нуркемел жана Айткожо уулу Тимур колго түшкөн. Алардын кармалышынын бирден бир себеби окуя болгон жерден анча алыс эмес жердеги видео каттамга 2 саат мурда түшүп калгандыгы негиз болуп отурат. Биздин балдарыбыз жөн жерден күйүп жатат. Алардын бул окуяга эч кандай тиешеси жок дешип, кылмышка шектүү дергендердин жакындары бул сөздөрүн тергөөнүн жүрүшүндөгү бир катар кемчиликтер менен негиздеп өз чындыгын айтышып чыркырап жаткан маалдары. Өкмөт деле бизди уккан жок сөзүбүздү, ак үйдөн уккан жок сөзүбүздү, прокуратуранын уккан жок, жогорку соттон уккан жок. Магышыгон жетим жесир кишилердин сөзүн Кыргызстанда эч ким укпайт экен, чындык жок экен. Болгон окуяны чогулган материалдарга жана көргөн билген адамдарга таянып кандай болгондугун көз алдыңызга тартып бергенге аракет кылып көрөлү. Дал ошол каргашалуу 26 декабрь күнү азыркы учурда темир тордун артында жаткан Искендеров менен Айткожо уулу түштөн кийин саат 3-4 чамасында номер 47-ші абактын жанынан жолугуп калышкан. Алардын кездешкенин ошол жердеги дөңгөлөк оңдоочу жайдын видео каттагычы далилдеп турат. Окуя деген 5:36 өткөндө Народныйдын бурчунда болуп атат энем. А эң таң калышуусу бул жерде дөңгөлөк оңдоочу жайдачы 3-5 мүнөт өткөндө больницага көрүнүү үчүн келип түшүп менден тааныш баласына жолугуп калып 10 мүнөт туруп атат 3-15 мүнөт өткөндө кайра больницага Муромскойго жатып эме көчөсү менен больницага кеткендигин тергөөчүлөр өздөрү жазган протоколдо камтып жазып атат. Булар ошо жерде 10 мүнөт тургандыгы үчүн силер үчүн эмне 3-5 мүнөт өткөндө тургансыңар кечки 5:30 кылмышка силердин катыштырганыңар бар деп эле алып барып жамап коюп таптап коюп атат да. Абак кызматкерин бычактап кеткен маалда балам үйдө менин жанымда болгон деп апасыздаса уккан адамдын жан дүйнөсү кейит. Эмне үчүн бир өз сөзүбүздү укпайт? Жолдо аябаганыбыз жалдырып ишинан да дубабыз киргизбейт. Отунбайбыз дабыбыз жалдырып эч ким киргизбейт. Атанбайбыз доорубузду эч ким киргизбейт. Сары үйүнө барабыз эч ким киргизбейт. Бизди ким кабыл алат? Азыркы учурда кылмышка шектүү дергендер ал жерден кеткенден кийин болжол менен 2 сааттан ашык убакыт өтүп өтпөй абак кызматкерине кол салуу болуп отурат. Кылмыш окуясы так ушул жерде болгон деп көрсөтөт да өзү. Ал көрсөткөн боюнча ошол жерде Азия улутундагы 4 адам келип нападайт этип бычак сайып качып кетишти дейт да. Анан ошол мезгилде мени фиксировать этип атат Народныйдын видеосу. Мен менге келгенде мурда орунуп турган видеого бар болчу. Анан кийин мени кедир милициялардын айтуусу менен алып койгон азыр чөтө орду жок экен. Анан ошол видео фиксировать этилип сыпырап көтүшүнүп атат. Милициянын ага лейтенанты Орозалиев Народный дүкөнү түшүргөн видео тасманы көргөндүгүн далилдеген справка мына ушул. Ал жерде так жана даана тасманы көрдүк. Кол салуунун кээ бир жерлери тартылып калган жана ошондой эле Гагарин көчөсүн көздөй качып кеткен Азият улутундагы 2 баланы да видеодон байкоого болот деп жазат Орозалиев. Бул ишти тергеген тескечү Жайнакованын дагы тасма тууралуу соода түйүнүнүн жетекчилигине кайрылганын калыпка чыгарбаган документтер дагы турат. Ушул жерде Народныйда кылмыш окуясы болгондугу жөнүндө өздөрү түшкөн справкадан түзүлүп видеого фиксировать этилгендиги түзүлүп атат дагы ал видео диск ишке тиркелбей ал караманча жок болуп кетип атат дагы ошол эле 26
чынты 26 декабрь кеч күндүзгү саат 3:00 больницага бара жатып 10 мүнөт видеого түшүп калгандыгы үчүн Искендердин Нуркемел менен Айткожо уулу Темирлар 1 жыл 9 айдан бери түрмөдө отурушту. Албетте өкүнүчтүү, Лейлин райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөөсү бул видеонун жоголуп кетишин жакшылап түшүндүргөн эмес. Мына ушундай кылмыш ишине окуя болгон жердеги видео катталбай, бөлөк тасманын тиркелип калышы ар кандай шектенүүлөрдү жаратпай койбойт. Качан алып салды камераны? Тоштун сүндө болду. Мурун барабыз жана каяктар тартчу эле, кандай каяк жакты карап турчу эле? Үстү жакты карап турчу. Аркы жак, жол жакты карап турчу. Аталган соода түйүнүндөгү видео байкоо ушул жылы алынып салынган. Бирок ал жердин кызматкерлери окуянын эртеси жоон топ милиция кызматкерлери келишип, тасманы алып кеткендигин кабарлашууда. Видео алынганы менен орто жолдо табышмактуу жагдайда жоголуп кеткен. Мына ошондуктан тасманын табылбай калышына кимдир бирөөнүн кызыкчылыгы болушу мүмкүн деп айтууга толук негиз бар. Алып кеткен записьтердин бар. А, запись алып кетти эле. Кимдер келип алып кетти эле записьти? Толуп тура, МВД-дан, немелерден келип алып кетишти. Бияка келип записьти. Ошол 47-чи абактын башчысын сайганда канча күндөн келип алып кетти, окуя болгон күндөн? Ошол эле эртеси, даже ошол күнү эле келишкен башы. Ошол күнү эле. Бияктан келип алып кеткен. Сиз өзүңүз бар билеңиз? Алып кетип. Ким деген көрдүңүз? Билбейсизби ким көргөн? Милициялар келген ишин. Тасманын табылбай калышын бул ишти караган сот ал видеонун эч кимди көрүүгө мүмкүн эмес деп түшүндүрөт. Ошо видеону көргөн оперативник справка түшкөн экен, ал көрсөттү, бул видеону алган эмеспиз биз, ошол народный магазин ээлери менен ошол жерден көргөнбүз. Может кылмышка тиешеси бар нерсе барбы? Аерде эчтеке көрүнбөгөндөн ал процесс сот протоколу жазылган, караан эки караана чокуп өткөнүн көрүнгөндөн ал видео алынган эмес. Ал жөнүндө алуу жүргүзүү дагы болгон эмес. Айтканын түгүнгө чыгарып коюш көп деле кыйынчылыкты талап кылбайт. Ал жерде бардыгы көрүнүп турганын далилдеген документти жогоруда көрсөтүп кеттик. Ошентип окуяга түздөн түз тиешеси бар делген тасмага басым жасалбай, бармак басты көз кысты деген көрүнүш болуп, башка видеону негиз кылып, окуядан бир ай өткөн соң Искендеров менен Айткожо уулуна кылмыш иши козголуп, эркиндиги чектелген. Ай жаланы да мындай бир окшоштуруп жаппайбы айланайын эй. Ошол соту деле, прокурор деле чиледе ушул жерге келип, чиледе качтыбы? Чиледе ушундайбы деп эмне үчүн көчмө сот келип карабайт бул жерде? Отуруп алып эмне үчүн мындай жазылма документтер менен соттойт? Эмне үчүн соттойт? Окуянын олуттуу делген күбөсү Илина Лариса деген айым болуп эсептелет. Ал кол салгандардын экөөсүн таанып калгандыгын азыркы күнгө чейин тастыктап келет. Бирок акыркы учурда сот отурумдарына такыр катышкан эмес. Өз учурунда мындай кадамын күбөнүн энеси кызынын Казакстанга кетип калгандыгы менен түшүндүрүп, прокурор кызматкери тарабынан тиешелүү документ соттун колуна карматылган. Бирок күч органдары таба албай башка өлкөгө кетти делген айымды биз эч кандай кыйынчылыксыз эле табып алдык. Давно? Давно это когда? Давно. Год назад или полгода назад? Күбөнүн энеси кызынын эч жака кетпегендигин башында айткысы келген жок. Артынан түшүп алганыбызда кутулбасына көзү жеттиби, айтор акыры чындыгында кандай болгондугун түшүндүрүп берди. А потому что был договор сразу же, какой? Что она на суде не будет присутствовать. С кем договор был такой? Со следователем. Со следователем? Да. Потому что я не знаю фамилию. Потому что еще когда вот это следствие было. Я у ребенок опоздать, вот это все. Күч органдары бул күбөнүн сотко келишине кызыктар эместигин, кол салууга шектүү делгендердин жакындары айтып чыгышты. Анткени Лариса абак кызматкерине кол салгандарды көргөн эмес жана анын көрсөтмөсүнө ишенүү кыйын деп билдирүшүүдө. Ошондуктан ал сотко катышса сурак маалында айткандарынан адашып калышы толук мүмкүн. Бул көрүнүш албетте күч органдарына жакшы жаңылык болуп бербейт дешүүдө. Лариса айым тарабынан түзүлгөн кылмышкерлердин фотороботу бүгүнкү күндөгү шектүү делген жарандарга такыр окшобойт. Ошол аялдын айтуусу Алла айтат да, мен балам кызымды ээрчитип алып эшикке чыгып магазинге барайын деп чыксам, төрт адам урушуп мушташып атыптыр деди да. Анан төрт адам мени көрө коюптур эле, экөө Гагарина көчөсүн көздөй катышты деди да. Экөө төмөн жакты көздөй катышты деди да. Анан эң бир таң калыштуусу, ал ошо төмөн качып бараткан эки адамды тааныбай калып атат да, тааныбайт да.
болчу, Гагарина көстөйгө качкан адамдарды таанып калдым. Адам табылса мойнуна эле турган кылмышчын табуу кыйын эмес деген көрүнүш болдубу? Айтор колго түшкөндү кое бергиси келбегендер мойнуна алдыруу максатында кылмыш иликтөө жана жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматкерлери кармалган эки жаранды кыйнаганы далилденип, бүгүнкү күндө алар жумуштан алынып, сот алдында сурак берип жаткан маалдары. Даже ушу баламды 20-26 январда камакка алып койгондон баштап менин тынчымды кетиришти. 28-нен баштап улам бара беришти. Жанагы эми звоногумду басат, палаңдын тиги сөөгүн чыгарып беребиз дейт. Чыне балам сөөгүн чыгарып беребиз, азыр 5ке чейин чыгарып беребиз деди. Коркуп сизого чуркаган бойдон келсем действительно балам өлгөндөй сабалып чинеге сөөгүн чыгарганга аз калган экен. Дал ушул 4 адам убагында кылмышка шектүү делгендерге бир топ кыйынчылыктарды көрсөтүп кыйнагандыгы үчүн азыр айыпталуучулардын ордуна отуруп калышкан. Кылмышка шектүү делген Искендеровдун абак кызматкерлеринин сабашын кесиптешибизге кол салдың деп өч алуу таризинде болгондугун түшүндүрүүдө. Төрт күндө мен ушул күнгө чейин ооруйм, ушул күнгө чейинчи ушул адамдардан алган таяктан кийин мен бул жакка отургандан кийин себеп дегенде мен мамам өзү жалгыз жашайт. Карындашым менен мен үйүмө дагы түнкү саат 2-3 чейин ушундай адамдар барганга чейин болот тур ушундайчы. Мен ушундай адамдардан көрөм, ошон үчүн бул адамдардан дагы көптөгөн нерсени күтүп салып мен өзүм көргөм себеп дегенде бул адамдардан. Мына ушундай мыйзамды аттап өтүү жолу менен мойнуна алдырууга бир топ аракеттер көрүлгөнү менен шектүүлөр айтканына акырына чейин туруп, бул окуяга такыр тиешеси жок экендигин билдирип келишкен. Ушул жерден кыстар кетели, тергөө маалында жабырлануучу Шакиевке жана окуянын күбөсү Илина Ларисага кылмышка шектүүлөрдү таанытуу маалында катышты делген адамдар Кыргызстанда такыр жок болуп чыкты. Муну менен бирге тергөө маалында ушундай иш аракеттерге күбө болуп берди делген жалпы 6 адамдын 4-сү өлкөдө жок болуп, ал эми калган экөө бул туурасында такыр кабары жок экендигин жана милициянын босогосун көп жылдардан бери аттабагандыктарын билдирген. Понятой кылып методу. Ана адресине буйругун бирөө барсам, тергөөчү жазган адрести жазабайт деген алар. Такташтырсам бирөө Памфилов районунун Бухара деген айылында жашайт экен. А бирөө 8-чи микрорайондун 4-чү домунда жашайт экен да. Биз 2004-чү жылдары ошол Ленинский районунда бир иштер боюнча өттүк эле. Ошондо алынып калган. Биздин адрестерибиз калып калган данныйларды пайдаланып эле түшүп койгон турбайбы деп өздөрү түшүнүк жазып берип атат. Мына түшүнүктөрдө мен да тиркелип турдум. Сотко да берилди да. Ушундай тергөөнүн чала жүргөндүгүнө карабастан иш акыры сотко өткөн. Кылмышка шектүүлөрдүн жакындарынын күч органдарынан өчкөн үмүт оту сот дегенде кайрадан жанган жайы бар. Соттун таразасы баардыгын так тартып, салмактап көрүп адилеттүүлүк тарапка ооп берет деп ойлошкон. Ошол 2-чи ноябрь күнү сот жыйынтык чыгармак. Барсак эле ошол жерден сурап калды, неожиданно эле соттун залынан. Сурап калган ушундай бала мак жерден жатат деп эле ушу силерге ыйлаганда эле чындыкты бир угуп ичинде айттым. Айтсам мен сотко кирип чыгам деле журкап кирип кетти. Сотто 5-10 мүнөттөй турду. Сот акыркы өкүмдү 2-чи ноябрь күнү чыгармак. Ошол күнү шектүү Искендеровдун апасына Ленин райондук сот кызматкери келип, 4000 Америка долларын бере турган болсо, баласы бат эле боштондукка чыгып калаарын айткан. Эмне деген жүйө менен сотту жылдырды ошол күнү? Ошол атайын акча 4000 долларды таап келди деп жылдырды. Актап берем. Актап берем. Мына соттон кирип, мен ак суудан актап берем, мына 4000 долларды таап келсеңер актап берем деди. Бүт башынан аягына чейин жазалмады акмет экен. Сот өзү күнөө атат, мен актап берем деди. Ал күнкү соттун 8 күнгө алдыга жылып кетишин акчаны табуу үчүн болду деп божомолдоого болот. Бирок ушундай тергөөнүн мыйзам бузууларына көздү жумуу менен кантип эле сотто бейсиндешип, балдарынын акталып чыгышын бөркүндөй эле көргөндөр акчаны берүүгө каршы чыгып коюшкан. Аталган сумма даяр болгондо бир номерди колуна карматышып, ушул кишиге бериш керектигин билдиришкен. Баарынан кызыгы, ал адам жогорку соттун кызматкери болуп чыгышында. Демек райондук соттон тарта жогоркусуна чейин коррупциянын кылтагында. Анан чыгып анан бир номер берди. Же мага же ушул номерга таап бересиң, Беркоонуга барсам же ушул алат деди. Анан мен акчам жок, Беркоонуга бардым. Ошол киши барбы же жокпу деп. Номер берген киши. Ооба, бар экен. Анан мен баягы айттым, жок деген 2000 доллар кылбайсыңарбы? Ошол кишиге барып айттым, жок деген 2000 доллар кылачы. Мен 4-тү каяктан табам дедим. Десем, 4-тү сурагандан 4 деле алат деди.
А төрт сурганда төрттөн атадан бирине доллар ашык болуп калса, сен сөзүң угат, а кем болуп калганын укпайт деди. Көздөгөн каражаттары колго тийбей калган соң Лелин райондук сот Сагынбаев ушул жылдын 10 ноябрь күнү Искендеровду 14 жылга, ал эми Айткожо уулун 13 жылга кесип, оордун темир тордун артынан таап берип койду. Анан биз деген сотко барып аттык, сотко жана антип акча сура деди тиги Нуркемелдин энеси. А мен айттым, ай, сотко эмнеге акча беребиз? Ой, бир кагаз туура болбосо, кагаздын баары подделка болсо, бир свидетель көрбөсө, ай, биз эмнеге беребиз? Сен да кызыксың го дедим, эмнеге беребиз сотко акча? Ай, соттун башы өкө эмес, кесе албайт сот, деп биз акча берген жокпуз сотко. Бул райондук соттун пара талап кылгандыгын олуттуу делген материалдар менен далилдеп береле. Бул ишти караган сот Сагынбаев Бакыт деген мына ушул киши акчаны ал өзү басып барып сураган эмес. Бул милдетти өз мойнуна ошол жерде эмгектенген сот аткаруучу Ашырбеков эркин алып ортомчунун ролун аткарган. Ал киши менен кылмышка шектүүлгөн адамдын апасы кайрадан байланышып, эми шаардык сот менен сүйлөшүп берүүсүн суранды. 4000 долларды сенден аяп атып ит болдум, Сагынбаевтен аяп атып. Эми башка кишилерге сүйлөшүп берчи деп келбедим беле. Айтпайм, эмеге шаардык сотто да таанышым бар, мен Сагынбаевге бербей коюп, аяп атып өлбөдүм мен, мына өлдүм мен. Эмне кылам, ошого келгем сага. Эми ошо бирок Ашырбеков эркин ал күнү бошобой жаткандыгын айтып жолукканга макул болгон жок. Бирок кайрадан сүйлөшүп берүү үчүн акча алууга кызыктар экендиги билинип эле турду. Эй, көптө келесиң бизге? Же азыр эле келесиңби? Анан качан келейин? Кечинде келейинби? Эртең? Анда эртең бир 10 келсем болобу? Эртеси Эркин мырза Лев Толстой көчөсү жака келүүбүздү суранды. Жолугушууга өзү жалгыз келген. Эмнегедир убагында акча алып келбегендигин айтып, нааразы экендигин ачык эле билдирди. Баласынын соттолуп кетишине акчаны бербеген апасын күнөөлүү деп тапты. Мындай акмак, мындай жегис сот экен бар экен деле билбептирмин. Эмне кылабыз? Эми шаар сот. Аны күнөөлүп атасың, аны эмне деп эмнеге күнөөлүп атасың? Балаң принцип менен эмне кылса? Кайсы принцип менен эмне кылды? Доказали. Кайсыны доказали? Сен деге 4000 долларды бербогон үчүн доказали кылып атат, анын окуйсуң да. Сен 4000 долларды алып барып мен сага берип койсом эле доказали болбой алма. Жок, ошондо ошентип эле чыгарып кетпейтпи? Эмне? Токобаеванын убагында акча таба албай калгандыгын уккан Ашырбеков бир ооз эле айтып кое турган болсо, сотту дагы бир нече күнгө жылдырып, каражат табууга мүмкүнчүлүктү оңой эле түзүп бере тургандыгын билдирди. Эми ошондо акчам жок болсо аттан башын чыгарам. Эжеңим илгеркидей жашоодо дейсиң, мазыр наным жок, тузуң жок. Макул, наның жок, тузуң жок. Ошондо келбейсиң, анда болбой жатат, эркин. Ишти жылдыра берчи деп. Анда жылдырып турат элек да. Анан эмне кылабыз эми? Эмне кылабыз эми? Эми билбейм эмне. Эми шарт сотунда сурайбы, сурабайбы? Ушундай сурайт да. Өздөрүнө чаң жугузбай, коррупцияга тешиңер бар десең ордунан так секирген сот тармагынын чыныгы жүзү дал ушул кишиде топтолгондой. Ошондой эле бул киши ортого түшүп сот менен жөнөкөй жарандардын ортосунда коррупция көпүрөсүн түзөрү ушул видеодо тастыкталып жатты көрүнөт. Сен барып справедливаныычы только акча менен сурап аласың. Акча менен эле. А так сенин сөзүңдү эч ким сүйлөбөйт азыр. Прокурорун да, сотуң дагы, эшегиң да, богуң да айкен. Ошол ошондой экен. Ошондой. Мондой ойлогот. Мына мага прокурор жазып бердиби, тергөөчү бердиби, болду. А тергөөчүгө эмне айткан жоксуңар деп коет. Болду, сөз бүтөт. Акча болгон менен чатакы чечилбейт эми. Эми канча сурайт деп ойлойсуң? Билбейм канча сурайт. Акыйкаттыкты акча менен сатып алса болот деп сот кызматкеринин айтып жатышы уккан кулакты ишендирбей, бир азга болсо да түшүнүксүз абалды жаратат экен. Эркин мырзанын айтымында ал сот Сагынбаевдин алдында абдан уят болуп калыптыр. Анткени 4000 долларды алып барып берген эмес. Эми шаардык сот менен сүйлөшүп бер дегенди укканда кичине болсо дагы кыйыла түштү. Бар өзүңөр сүйлөшкүлө. Ушуну айтайын деп келдим беле? Ушуну айтайын дейм, дагы жардам берсиң дейм. Жардам бергенде эмне? Киргизет кезин киши мага жаман аттык кылат экен, ал мени жаман көрүп атат мага. Какта мени эметип алганда анан. Сен алып алган деп өлтүрө. Болду гана. Ушу бүттү. Жардам жокпу мында анан. Көрсө 4000 долларды чөнтөккө салуу менен айыпталуучуларды шарттуу түрдө кесип эркиндикке чыгармак экен. Бул парага көз арткандардын катарында прокурор кызматкери жана Лелин райондук соттун башчысы бар экендигин кабарлады. Түшкөн олжо алардын ортосунда талашка түшүп, бөлүнүп алынгандан кийин жакшы жыйынтык чыгарылмак. 4'tü бермекпиз да, мына 2-2'den 4'tü ал деп прокурор чыгып 1000 долларды колуна бермей 3'tü ал. 1000'ü 4'tü бөлүштү. Анан айтмакпыз э, макул. Өлүү күнөөлүү эмеспи эми болуп калдым. Кечирип койсуң ака, сен могуну 6 жыл условно деп эле берип койчу болду. Кара жумуштап койчу, бала чыгып кетсин. Анан өлүп кетсин анан калганы деп коет элек да. Анан ал председатель отурат, прокурорду эле эртең ызылдап баштайт да.
Эми убагында акча колго тийбегендиктен район соту чечимди силердин пайдаларга чече албай калды. Ал жерде бир эле сот отургандыктан 4000 доллар сурагандыгын, ал эми район сотунда 3 отургандыктан алардын алкымы алда канча чоң экендигин айтып, 6000 доллар менен иштин бүтөрүн кабарлады. Мен чечет экен да мындан. Анасыз барып сурансак делечи. 3 студия отурат. Бияктан бири отурат, ал 3 бакта. А он эки сурайт. Жо эми ал алтыны сурап койшу. Ошондой. Иштү, муну иштү берсин, алтыны бер деп айтат. Энең дуран, бу бала анда бул часть ишине гана күнөсүн алып атат. Условно. Алган жок да иштике. Жок, эми. Доказали, условно эле беребиз деп бер койшу мүмкүн да. Эми ошондо чилеш анда. Ошонтип Ленин райондук сотунун кызматкери Ашырбеков эки жарандын эркиндигин 6000 долларга баалады дагы кетип калды. Акчаны суратты. Ана башында турат деген Сагынбаевди издеп Ленин райондук сотуна барганыбызда ал жерден бизди уга турган киши болгон жок. Эртеден кечке эшиктерин каккулоо менен убакытты өткөрдүк. Акыры бул жердин башчысына кирип, абалды түшүндүрүү менен акча сурагандыгын далилдей турган материалдар бар экендигин айтканыбызда гана кыймыл башталды көрүнөт. Бизге болгон мамилеси түп тамыр менен өзгөрүп, таң аткандан бери тажатып жаткан журналисттерден сыйлуу адамдарга дароо айланып кеттик. Жумуш ордуна жок делип жаткан Сагынбаев бат эле пайда болуп, башчысынын иш бөлмөсүнө илки басуу менен кирип кетти. Соттор ичара сүйлөшүп жаткан маалда буга чейин пара сурап жаткан жеринен жашыруун тасмага түшүп калган Ашырбеков эркин менен жолугушканга мүмкүнчүлүк түзөлдү. Сагынбаев сүйлөп отур го. Ошондо сүйлөп бар экен бизде. Жаңыда судьяны бар деп. Ошол судья менен мен бирөмдөн турушум. А бул боюнча анда эме жооп бере албайм. Мен де иш болбогондон ал эме булашта. Мен де кенде атпайм. Мен де иш болбойт. Сизге минтип келип айтып атат жанагы иш болбой. Аны айтпак тартып отурчу. Бизде жашыруун тасма бар экендигинен кабары жок Эркин мырза кыр көрсөтүп, уккан ушактарга ишенбөө керектигин кабарлап жатты. Соттун акча сурагандыгы чындыгында эле ушак болуп калса гана. Сот деген түз албайт акчаны ортодон ма бирөө ошол кечирип кой. Айбат, кечирип кой, сен не по адресу пришел. Эркин майке, ошону айтып берип коесузбу? Жок, мен айта албайм. Жок, сиз деген ошол сот менен бүтүрүп берем мен сүйлөшүп берем. Ал сот менен бүтүрүүмдү айтор элдин бар, ким экен ал? Токобаев. Ким бул андай аял тааныбай? Уктуңуз да, 2 күн мурун жанын койбой акча сурап жаткан адамды бат эле тааныбай калгандыгы абдан кызык эле болду. Таный турган болсом айтам да мен. Акча сураганыңыз чындык, калпы ошол эле жооп бериптирсиз. Мен акча, мен сот эмесмин, акча сурабайм. Бүтүрүп берем деген турбайсызбы? Жок, мен анты айткан эмесмин, эч ким айткан эмесмин. Ошентип ар бир кадамында алдоо менен өзүнө чаң жугусу келген жок. Биринчи жолу билип жаткан адамдай эле укканына айраң таң калып, акча сураган Токобаева мырзайымды таанымак тургай бир дагы жолу көрбөгөндүгүн айтып, алган багытынан акырына чейин тайган жок. Абалдын курчуп баратканын түшүндү да ал жерден качып кетүүнүн айласын көрө баштады. Жай мени укпайсызбы? Болгону деген эгер далилдөөчү кандай бир немелер болуп калсачы андай кандай болуп калат? Пожалуйста, келсин. Келсин. Жооп берем. Жооп бересизби? Кандай бир записьтер боло турган болсо? А сиздин сураганыңыз калыптыбы? Калып. Такыр сураган эмес. Эркин айкем, жооп берип коебузбу ошондо айтып берип коебузбу? Соттошуп калабыз досум, жөнүнө койсомчу, мен ал эме боюнча жумушум жок. Сураган жок белеңиз? Жок, сураган жок. Эркин мырзаны операторубуз Урматтын камерасы алыска чейин узатып барды. Ал киши бат-бат арышы менен бир топко чейин барган соң бир кылчайды дагы андан кийин бул кишини көргөнүбүз жок. Бирок ар кандай жолдор менен ортого киши салып, биздин тилди табууга катуу аракет көрдү. Такыр тааныбайын деп жаткан Токобаева мырзайымга да бир нече жолу телефон аркылуу байланышка чыгууга далалат да кылыптыр. Бул жерден кайра Ленин райондук сотуна келгенибизде сот Сагынбаев биз менен баарлашууга бел байлап даяр болуп калган экен. Урматтуу делген сотубуз иштин чоо жайын укканда өң алеттен кетип, айласы таппай калгандыгы көрүнүп турду. Албетте, бул киши Ашырбеков аркылуу акча сураткан деп айтуудан алыспыз. Өз айткандай, бул жерде сүттөн ак болуп жаткан күндө дагы далилдердин бардыгы бул кишиге каршы туруп, коррупция жыттанган Эркин мырзанын оозунан анын атын байма-бай угууга болот. Ушул Ленинский районунда иштегенде сот аткаруучу Ашырбеков Эркин деген кишини таанысыз? Ашырбеков Эркин деген бар сот аткаруучу. Мындай бир эки таанып калдым. Акча сураган Эркин Ашырбековду жакшы эле тааныйт экен. Иш түзүмдө жолдору бир эки жерде кесилишип калган. Бирок эч кандай пара сураган эмес. Жана бизден биринчилерден болуп угуп жатыптыр. Ашырбеков бул иш боюнча такыр бир деле сөз менен келген эмес. Өзү башка өзүнүн жумушуна айланыштуу бир жолу ал материалы турат катталып.
ошол жумуш менен катышкан. $4,000 Ал бул иш боюнча $4,000 эмес, бул иш боюнча такыр эле кызыгып эле сураганбыз. Акыры актыгын далилдөө максатында Ашырбеков менен беттешип, кимдин ким экенин ачыкка чыгармакка катуу киришти. Ашырбеков Эркин менен да беттешип, бетине коюп бергенге даярбыз. Ооба. Мүмкүнчүлүк бар го ошентенге? Ооба. Камеранын астына айта аласызбы, качан кирдиң эле мага деп ушинтип? Ооба, ооба. Сөзсүз айта алам. Көрбөйсүңөр. Макул. Чыкырталы азыр. Аткаруучунун, сот аткаруучунун машинасын чыкыртайын. Сен чыкырбайсың ошону. Бул жерде туура эмес бир сөздөр кеткендигин ошону менен такташ керек болуп атат. УИС-тен срочно чыкырбайсыңбы? УИС-тен чыкырбайсыңбы? Сотрудниктер. Ошентип бул иште ортомчунун милдетин аткарган Эркин мырзаны күтмөй болдук. Арты таза эмес Ашырбеков кайдан келсин? Күтө берип караңгы кирип кеткендиктен келбесине көзүбүз жетип, ал жерден кетүүгө туура келди. Ушул жерден кыстара кетели. Бул материал эфирге даярдалып жаткан маалда бизге кимдер гана чалган жок. Баарынын максаты бир: эптеп эфирге чыгарбай токтотуп калуу. Көздөгөнүнө жетүү үчүн пара сунушташып, коррупциянын кулагын кылтыйткандар да четтен чыкты. Өзлөрү коррупция үчүн ушул окуяга катыштыгы бар болуп калгандыгы аз келгенсип, мойнуна алып күнөөсүн сезип калгандын ордуна кайра пара сунуштап жатышы бизди абдан өкүндүрдү. Буга чейин сот системасы реформага суусап жаткандыгын жана коррупция бул тармакта катуу өнүккөнүн айтып жатканыбызда кербен жүрө берет деген көрүнүш кылышып, эч ким чара көрөйүн деген эмес. Ушундай көрмөксөңгө салуунун жыйынтыгы бүгүнкү күндөгү көрүнүш болуп, капка шибегени каткандай эле болуп калды. Ойлонуп көрөлүчү. Биздин өлкөдө ар бир соттун өз баасы бар экен, туурабы? Канча бирерин каралып жаткан кылмыштын абалына жана ортого салган ортомчудан көз каранды. Бул окуяда өтө өкүнүчтүүлөгөн эки көрүнүш бар. Биринчиси, Ленин райондук сотунун кызматкеринин билдиргенине караганда, Кыргызстанда баарыбыз үчүн акыйкатка жетүүнүн бир гана жолу бар. Бир сөз менен айтканда, чындыкты чыркыратып акча менен сатып алса болот деп, Катардагы карапайым эмес сот кызматкеринин кабарлап жатышы бул тармактын коррупцияга малынмак тургай белчесине чейин баткандыгынан кабар берет. Экинчиси, жогорудагы сот кызматкеринин айтканына таянып мындай жыйынтык чыгарса болот. Демек, эгемендүү делген өлкөбүздө кандайдыр бир кылмышты кылып, кайрадан эркиндикке чыгып кетүүгө мүмкүнчүлүктөр чоң. Болгону райондук сотко $4,000, ал эми шаардык сотко $6,000 карматуу керек. Эң өкүнүчтүү, бирок бизде эркиндиктин өз баасы бар.